Президент кетсе азыр. Мен президент болом дегендер дагы мындай чоң интригаларды тополоңду баштайт. Ошондуктан азыр реалдуу бийлик премьер-министрге өттү. Президентте азыр бийлик жок. Тышкы саясатты карайт. Генштаб президентке башчылык баш мыйзам боюнча. Калганы эми мына конституция эми ордуна келип атат да. Эми иште баштайт мына Садыр Жапаров да реалдуу бийлик Садыр Жапаров өтөт бүгүн. Президентте көптөр бийлик жок. Ошондуктан мөөнөттүн аягына чейин иштейби же могул легитимдештирип баары жайына келгенден кийин кетеби аны билбейм. Анткени мен президент менен жолуккан жокмун. Алар менен сүйлөшкөн жокпуз. Азыр ошону мен сиз берген суроону ушул премьер-министрден сурайын деп атам. Бул ошол ак үйдү басып албадыбы эле? Ак үйдү басып алып, президенттин жумуш ордун басып алды. Ушундай окуялар болуп кетти. Шайлоо таза өтпөдү деп мына моюн калып, борбор шайлоо комиссиясы жокко чыгарды. Ушундан кийин моралдык жоопкерчилигин сезип кетиш керек деп ойлойсузбу? Сиздин пикириңиз же мөөнөттүн аягына чейин иштесинби? Менимче Садыр Жапаровко дагы, башка саясатчыларга дагы президент убада бергени боюнча легитимдештирип, мына толук жаңы өкмөт келип, жаңы шайлоодон кийин премьер-министр келгенден кийин мен кетем деп убада берди деп мен уктум ошол маалымат каражаттарынан окудум. Бирок менин оюмча азырынча премьер-министрге реалдуу бийлик өткөндөн кийин президенттин кызматында туруп турганы туура деп ойлойм. Биз албетте нааразылык билдирип, бийлик адилеттүү шайлоо өткөрбөгөнүн баса белгилеп чыктык. Бирок мен айтып коеюн, азыр президент кетсе, азыр кетсе кайрадан саясий күчтөр баш көтөрүп, дагы башламандык башталып кетүү коркунучу бар да. Ошондуктан азырынча ордунда отуруп турсун. Президент азыр английский королева. Эч нерсе кыла албайт. Болгону ушул тышкы саясат менен гана куралдуу күчтөргө тиш өтөт. Экономикадагы, кадр саясатыдагы бүт баары азыр премьер-министрге өтөт. Реалдуу бийлик премьер-министрде болот мындан ары. Ошондуктан парламент азыр премьер-министрди, жаңы келген премьер-министрди кел албай атканда айга күнгө теңеп, мына сиздей адам ушул Кудайдан кийинкиле сиз деп айтатчы баягы, көрдүңүзбү? Пайгамбардан кийинкиле мына сиз деп. Ошонун бардыгы мына премьерди колдоп атканы мен түшүнүп атам. Бирок ушинтип атып, булар жарга түртүшү толук мүмкүн. Ошондуктан азыркы премьер-министрди эл канчалык колдоп аткан, колдоп атса дагы парламентте күчтүү реалдуу оппозициясы болуш керек сөзсүз. Мындай кемчилигин айтып турушубуз керек. Балким бүгүн азыр мен курамын көрүлөтүн. Өкмөттүн курамына балким туура эмес кишилерди алып келди. Ошондуктан биз Садыр Жапаровду сындаганыбыз бул биз аны жаман көргөндөн эмес. Болгону ошол кичине мындай адилеттүүлүктү туура нерсени айтып турган дагы күч болуш керек. Кана эми ошол киши келип мындай бир жыргатып баарыбызды алдыга тартып, адилеттүүлүктү орнотуп өлкөнү мындай өргө сүрөсө бул жакшы албетте. Бирок анча-мынча кемчиликтер болсо айтып турабыз. Жакшы жагын жакшы, жаман жагын жаман деп айтып турушубуз керек. Эл келип ошол кезде шайлоонун жыйынтыгы менен негизи болду жана бир топ нааразычылыктар топтолгон эле ошонун негизинде эл келип ак үйгө кирип кетти. Ак үйдүн абалын баарыбыз билебиз, көрүп турабыз. Негизги элдин талабы ошол негизги ал жерде бөлүк элдин көпчүлүгү Садыр Жапаровду колдоп келди деп ойлойм. Жана ошондой учурда мына Садыр Жапаровдун өзүнүн жекечи аракетин баалагым келет. Анткени ошол оор кезде ошол элдер топтолуп Садыр кел, могу люстрация кылайлы, люстрацияны биз кылып берип кетели, ушул плешетке чакырып эле ушул жерден өзүбүз жазасын берип кетели деген чакырыктар болду. Бирок Садыр Жапаров ал аракеттерге жол бербестен кой мыйзамдуу жолу менен кетели деп биринчи аракетте бул ошол соттон өзүн акталды. Соттон акталды. Башкача айтканда мурдагы соттун чечимдери баары жокко чыгарылды. Экинчи маселе мыйзамдуу жол менен кетели, жанакы ызычу тополоң менен кан менен болбосун деп бул Садыр Жапаров парламентти достукка чогулду. Мына оор мезгилде ошол жерде депутаттар келип ошол жерге чечим кабыл алып берди. Ошол жерде Мыктыбек Юсуповичти, Абдулдаевди спикер кылып шайладык. Ошол кезде жанакы Садыр Жапаровдун талапкерлиги ошол жерде сунушталды. Кийинки маселе ушул состав, форум, анан структура жөнүндө маселе калган эле. Ал маселени кийин аларча да карадык. Эми ал учурда бул жерде бекитилгенден кийин албетте бул жерге келгенден кийин канча пикир жаратыла баштады. Себеп дегенде кээ бир саясатчылар ал жерде форум жок эле,
деп мындай жатканда күмөн жарата баштады. Кече күнү да ошол жерде келгенде мына депутаттар катышты. Жанакы ишеним кат менен да келишти. Ну 61'den ашты. Бирок бул дагы кандайдыр бир ошол саясатчылардын ичинде дагы талаш жаратылды. Бул жерде бекитилип состав корум бар, бекитилип баргандан кийин кече күнү президент ал бул маселе күмөн жаратат. Себептен ишеним кат менен болбош керек деп кайра артка кайтат. Жана ошондуктан мына 3-чү жолу бул жерде чогулуп ушул маселе каралмакчы болуп турат. Менимче бардык аракеттер мыйзам талаасында болуш керек. Биз элдин үнүн, элдин бүгүнкү талабын аткарыш керек деп ойлойм. Эң негизи адилеттүүлүктөн тайбашыбыз керек. Мыйзам да болот. Азыр ошол бүгүн өзүнүн толук ушул алып келаткан составын алып келатат. Ошол составты мына бүгүн биз бекитип беребиз. Ал ага чейин исполняющий обязанности койгонго, анын мүмкүнчүлүгү бар да. Анын толук укугу бар. Ошондуктан ал өз укугун аткарып, ошол кишилерди дайындап, азыр бизге бул жакка алып келет. Биз алардын бардыгын тастыктап, аларды дагы бир жолу бекитип беребиз. Ошондо толук айкын анан президентке барат. Президент кол койгондон кийин булар толук айкын өзүнүн түздөн түз милдеттерин аткара берет. Азыркы учурда андан кийинки жана агентстволор деп коет, жана таможня деп атат, аларды түздөн түз өзүнүн буйругу менен бизсиз эле өзүнүн буйругу менен жарыялай берет, өзүнүн буйругу менен аныктай берет. Аны өзүнүн жолу менен ал ирети менен кете берет.